Ассалому алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге кечээ видеодо тартып көрсөткөн Портерибизди тартып көргөзөм. Өзүңүздөр билесиздер, көпчүлүгүңүздөр көрдүңүздөр окшойт. Кечээ тартып чыгаргам, досубузга алдык деп. Акчасын айтпаган элем. Көпчүлүгү жазыптыр: «Акчасын айтпайсың, акчасын айтпасаң, эмне тартасың, бизге эмне кызыгы бар?» — деп. Андай эмесе көрбөңүздөр деймби. Тамаша, достор, акчасын айтпа дегенден кийин айтпайбыз да. Бул досубуз эми өзүгө алып атат. Акчасы бир аз кымбатыраак болгонун айтайын, бир аз кымбатыраак. Эми ушундай Портерге акча бир аз кымбатыраак болот. Бисмилля деп ачканда, машинабыз 2017, өзүңүздөр билесиздер, кечээ да айтканбыз. 2017, 7-ай, 6-күн. Орундуктарды караңыздар, таптаза да. Бул заказ менен алынган Портер, достор. Досубуз военныйде иштейт, Баткенде, Тажикстан менен Кыргызстандын чек арасында иштейт. Ошол досубузга алдык. Рулду караңыздар, достор, таптаза. Так, бисмилля деп от алдырып көрөлү. Караңыздар, достор, үнү да угулбайт, зыңк, бүт баары жогу таптаза. Караңыз бул жактарды. Могу досум өзү барып сыйрып, могуларды өзү алып салат. Ушундай пробеги, достор, оригинал 103, так, 34 213. Бүгүн айдап келди, ушул пробег болду. Кыргызстанга чейин бир 34 300гө жакындап калат. Так, дагы эмнесини, мотор жагын да сиздерге көрсөтөйүн. Кечээ эметпей калганбыз. Так, бул автоунаабыз, достор, мынакей. Бул жагы дөңгөлөктөр да таптаза, жапжаңы. Артта караңыздар, капкара болуп, таптаза болгону. Ушул жерлеринде кичине немеси бар, краскалап койгон могуларды, крючок жасап туруп, анан могул жерлеринде кичине сызып алган. Бул Кореяда эс алууга, баягы кемпинг деп коет го, эс алууга чыкканда ошол жака айдап жүргөн машина экен. Ошентип айдап жүргөнбүз дейт. Көп деле айдаган жок, оор жүк ташыган жок, просто ошондой максатта алынган экен. Мондай жыгачтарды койгон, бул жака ящиктерди бар. Мынакей, ички абалы сонун. Баарыбызга ушундай таза, жаңы Портерлер насип этсин. Просто ичи ушул бойдон калды. Алмаштырганда эмне дейт досум, туура эле айтат, жөн эле 150 доллар да расход да. Алмаштырып эмне кылат? Кыргызстанга баргандан кийин баары бир ошол абалга келет да. Просто чириген эмес, ошол себептен калтырып койду. Мындай кичине ушул жерлери эле бар. Мынакей, таптаза бул жактарда. Астын караңыздар, запаскалар, бул жакта немелери бар, домкрат, ключ ушул жакта, китеби, бүт баардыгы ушул жакта. Өзү Кыргызстанга баргандан кийин ичине салып алат. Кореяда бул эч ким уурдабайт. Кыргызстанда болгондо айтыш керек, Кыргызстанда уурдап кетет. Кыргызстанды жамандайсың, андай мындай деп жазбаңыздар. Кыргызстанда уурдап кетет. Же сиз ушинтип калтырсаңыз, ишенесизби уурдап кетпешине? Комментарий жазган болушуңуздар керек. Так, запасканы караңыздар, достор, зыңк. Так, ушундайдан бир тартып коеюн сүрөткө. Стоптордо бүтүн парктрониктери бар. Йо, стоп, ушул жери эметип калыптыр го, ушуну байкабай калыпмын. Бүгүн болду же ошол өзү ушундай беле, өзүңүздөр билесиздер. Ушундай жармашып турган болчу, арт жакка өтө алган эмесмин, ошол себептен ушул жерин көрбөй калыптырмын. Мынакей, дөңгөлөктөр, бул жерде ушундай кичине кемчилиги бар экен. Караңыздар тазалыгын. ВИН номер да таптаза болуп көрүнүп турат. Ушундай асты жактан көрүңүздөр. Пробеги түрдүрүлгөн деп ишенесиздерби же оригинал экенине ишенесиздерби? Жазып коюңуздар. Ушундай таза болуп же могулар бүт алмашкан деп ойлойсуздарбы урулуп? Өзүңүздөр оюңуздарды жазыңыздар. Болгон болгондой, могу караңыздар тазалыгын. Кечээ сиздерге көрсөткөм, моундай жанат арт жактан ушинтип. Эметип жасап коюптур, сопсонун болуп жанат да. Эми моторду сиздерге бир сыйра көрсөтөлү. Я бисмилля. Мынакей, достор, ичине караңыздар, сонун болуп иштеп турат. Бүт баардыгы сонун, мындай эмелери менен, достор, сары точка точка болуп, сары точка точка болуп турат. Таптаза, чаң да жок. Караңыздар, капкара болуп кеткен эмес. Бул жерге коелу дагы. Көрдүңүздөр да, достор, эмне дейсиздер? Эми могунда мындай коюп коеюн. Эмне дейсиздер? Баардыгыбызга ушундай унаа насип этсин дейм мен. Хейтерлер ушул жерден да бирдекени жазат болуш керек, акчасын айтпасаң эмне тартасың деп. Просто акчасы айтылбайт, акчасы кымбат эле болду, достор, ушуга жараша. Могул жерлерин караңыздар. Бисмилля деп түшүрөлү. Сүрөткө бүт тарттык, буюрса жаап коелу. Ушундай кызыккандар болсо, жазсаңыздар болот. Сиздерге да ушундай таза Портер автоунаасын таап беребиз. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик. Жазыңыздар. Салам алейкум.